Арбаңыздар, ардактуу эл жакшылары, азыр мени дагы эмне деген жамагын айтат деп жаман көрбөгүлө. Чыдап бугуп койгула. Ушул трибунада сөзсүз эле калпка салынган, эрежеден эле эмес, мынау чектен чыкпаган коёндой окшош сөздөр менен кадырбай сыйы жок, жарымыш десе жарымыш деген жасалма мыйзамдар эле сүйлөнүшү керек эмес деп ойлойм. Анда кыргызды кылымдардан бери кыргыз кылып сактап келе жаткан жазылбаган мыйзамдарыбыз кай жерден сүйлөнөт? Салтыбызга сиңип, наркыбызга ширелген жазылбаган мыйзамдарыбыз эл арасында жашап, калк ичинде сүйлөнүп жаткандыгы үчүн мамлекетибиз жана дагы ушул улуу деп аталган трибунабыз бар да. Анда ушул трибунадан ошол салт, ошол нарк менен намыс сүйлөнө турчу мезгил келмек тургай өтө зарыл болуп тургандай. Урматтуу эл өкүлдөрү, ардактуу эл башчылары, кадырлуу кыргыз калкы, учурда мына биздин замандын кишилери көрбөгөндүн көргөнү курусун деген ураганга түшүп баратабыз. Болгон көйгөйүбүз көпүрө, жол, мектеп, бала бакча сыяктуу социалдык маселелер чегинен чыкпай калдык. Бүгүн болбосо эртең, эгер бул иштерди мамлекет болгондон кийин, бүгүн болбосо эртең жазалай берчү иштер эле го. Алдыда эң коркунучтуу нерсе бар. Ал мезгил алка жакадан алып турат, урматтуу депутаттар. Эгер ошол кырдаалга чындап кептеле турган болсок, курулган мектептердин кунары кетип, бала бакчалар бала мазарга айланып, калктуу конуштар карлар үйүнө, шаарыбыз шарапканага толуп, жолубузга жорулар, жайытыбызга жамандар конуп, эшиктен кирип төр меники дегендер өзүн өзү билип, өтүгүн төргө илип, жаманды коногу бийлегендей жерибизди басып, кенибизди касып кетсе, келечек бизди кечиреби? Кечирбейт. Ансыз деле куралсыз жүрүп жаткан идеологиялык жана маалымат согушуна туруштук бере албай, өз тилибизди өзүбүз өгөйлөп, өз салтыбызды чанып, уңгубузду унутуп баратканыбыз жалганбы? Кыргызча жашабай, кимдир бирөөлөрдү туурап, алардын тараткан вирусун табылгыс акыл катары кабыл алып, каныбызга сиңирип бараткандайбыз. Кимди туурап ким болгубуз келбесин, эч ким бизди бооруна тартып, боордош, дилине тартып, дилдеш кылбайт. Баары бир биз кыргыз бойдон эле калып, кыргыз бойдон эле өлөбүз. Азыр биз жетим жүгүрүктөй жүгүрүп, көрүнгөнгө таасирленип, жетеленмек тургай чүлүктөлүп, бир чымчым жемине жем сөбүздү толтуруп алып, толкундаган бойдон ээрчип баратабыз. Бирок кимди, каяка ээрчип баратканыбызды билбейбиз. Анын кесепетинен ата бабаларыбыздын колдонуп келген салты менен тарбиясынан айрылып бараткандайбыз. Кыргызча жашабай, кыйчалышкан заманда ажыдаардай арааны кең ааламдашуу деген агымдын шарданы менен шаркыраган боюнча агылып дагы, алынып дагы кетип бараткандайбыз, урматтуу туугандар. Жок, мындай эмес, жалган дей турган болсок, ошол биз көргөн кечээки кыргыз пейили кана. Айылда айран, сүт, каймак, кымыз, нан сатылганга таң калбай калдык. Азыр абийир, кадыр, урмат, сый, атак, даңк, конуш, добуш ал тургай адам өзү дагы арзан сатылып калды. Урматтуу кыргыз эли, бизге мынчалык эмне болду? Тарыхыбыздагы тайгак кечүү таштак жолдорубузду унуттукпу? Азып тозуп ачка калганда дагы ата бабаларыбыз ар намысы менен абийирин, салт санаасы менен каадасын, жерин, кенин, элин саткан эмес да. Ал тургай азыр биздин жан дүйнөбүздү өрттөгөн жасалмалуулук дагы бет бардабызды сыйрып кетип баратат. Ал эми азыркы бардарчылык заманда кесирибиз башыбызга чыгып, дүйнөкор, зулум, ачкөз, жуукур, саткын эл болуп бараткандай көрүнүп атабыз. Эгер биз андай эл боло турган болсок, ата бабаларыбыздын арбагы бизди кечирбейт. Кыргызда Кудай урган оңолот, арба урган жоголот деген сөз бар. Урматтуу улуу журт, эне тилибиз, эгемен мамлекетибиз, мураска калган жерибиз, таберик калган өзөктүү салт санаа, үрп адаттарыбыз бүгүн курулай кыйкырыкка, жылаңач сүйүүгө, көкүрөк каккан жармаш патриотизмге муктаж эмес.
Тескерисинче биз мунун баарын жайылтууга жана сактап калууга мукташпыз. Бүгүнкү заманда балага жомок айткан эне, жол көрсөткөн ата барбы? Эне менен баланын, бала менен атанын ортосундагы мамиле, диалог барбы? Жок кесе болуп калды. Балдарыбызды бала бакчага берүү да 8 саат баладан алыс болуунун амалына айланды. Эртең менен балдарыбызды бала бакчага алып барып киргизип, кайра 8 сааттан кийин балдарыбызды жетелеп чыгып, үйгө келип колуна телефон карматабыз. Ушунун экинчи өңүтү, кечирип коюңуздар, айрым ата энелер, ушунун экинчи өңүтү, ушунун окшоштук жагы айылда малды дал ушинтип багабыз да. Эртең менен кесүүгө чыгарып, кечинде кесүүдөн тозуп алып, сүтүн саап, жемин берип корого киргизип коебуз. Эмне айырмасы бар? Анда биз ушул улутубузду, ушул салтыбызды бала бакчадан келгенден кийин балдарыбызга жет атасын атап, туулган жериң менен тууган элиңди тааныштырбасаң, улутуң ким экенин угузуп, ураанын айттырбасаң, анда биз кимди багып өстүрүп, кантип ата, кантип эне болуп баратабыз. Бизге балдарыбыздын калыптануусунан, дүйнө таанымынан, билим алуусунан көрө акча табуу, дүйнө басуу, тойго баруу, көр тирликтин көрөн шараны менен көпкөнчүлүк кызыктуу болуп бараткандай. Анысы аз келгенсип, үйдөн мээрим көрбөгөн балага тарбияшынын айрым тартиби жок тарбияшынын таягы, ур токмогу менен ачуу кыйкырыгы балдарыбыздын көкөйүнө көк таштай тийип бүтмөй болду. Анан биз ошол жалтаң, мокок, ата эне мээримине толук кандуу канбай калган, асмандан самолет учуп баратса, мен апама ала кетчи деген бөбөктөрүбүздү, балдарыбызды көрүп кантип биз келечектен үмүт кылабыз? Балдарга болгон камкордугубуз, болгон жыргалыбыз, аларга берген байлыгыбыз, мээримибиз телефон болуп калды. Айтматовдун чыгармасында билесиздер, маңкуртка төөнүн терисин тескери кийгизип, маңкурт кылып анан энесин аттырган. Ал эми азыр ар бир үйдөн өзүбүз маңкурттарды чоңойтуп жаткан жокпузбу деген солдойгон бир собол ойлондурбай койбойт. Ушундай нерсени көрүп чоңойгон бала мугалимди сыйлайбы? Ата эненин баркын билип асырай алабы? Ушундай кайдыгерликтин кесепетинен мугалимдер кордолуп, карылар үйүнүн катары толуп баратпайбы? Мына учурдагы бойго жеткен кыздарыбыздын көбү турмушка чыккысы келбейт. Алардын оюнда бирөөнүн оокатын кылып жашагандан көрө ит мышык багып жашаганды туура көрүп баратышат. Балдарыбызчы, алар дагы турмуш кургусу келбей, дүйнө кесип кеткиси келет. Эптеп эле Кыргызстандан чыгып кетүүнү көздөгөн жаштарыбыздын катары көбөйүп бараткандыгы баарына маалым. Мунун баары кимдин, кай жактан келген бузуку саясат экенин айтпасам деле жакшы билесиздер. Мына ушинтип улут катары жок болуп кетүүгө жетпеш үчүн биз эмне кылышыбыз керек деген соолду койгубуз келет. Демек анда биз ашынган популисттикке шөкөттөлгөн саясий каармандарды эмес, урматтуу туугандар, бүгүнкү күндө илимдин, билимдин жана маданияттын каармандарын чыгарып, жаңы ысымдарды жаратып, көчөгө эмес, көңүлдөргө, акыл эске, жүрөктөргө төңкөрүш жасай турган учур келди. Мына кече эле ээрчишип кеткен кыргыз медицинасынын корифейлери Мамакеев менен Акрамовдун, илимдин гиганттары Ишеналы Арабаев менен Кусайын Карасаевдин, кыргыз кереметин жараткан Төлөмүш Океев менен Сүймөнкул Чокморовдун, дүйнөлүк адамзаттын ааламын айланган Чыңгыз Айтматов менен Касымбековдун, кыргыз киносунун жана кыргыз театрынын лидерлери Муратбек Рыскуловдун, Бакен Кыдыкееванын, кыргыз поэзиясынын чолпон жылдызы деген Осмонов, Турар, Жолон, Байдылда, Мидиндин, 20-чы кылымдын Гомер деген Саякбай Каралаев, Сагынбай Орозбаковдун, элдин эсинен чыкпаган Эстебестин, Ашыраалынын сөзү куралып, көчү уланып кетиш керек эле да. Учурда улуттук идеологиябызды колго алабыз десек, биз интеллектуалдардын ысымын чыгарып, кечээкилердин оордун толуктоо зарыл, урматтуу туугандар. Антпесек куру жалак калып калабыз. Бирок аккан арыктан суу агат, Кыргызда ушул таланттын баары бар, болгону көрүнбөй көмүскөдө жаткандыгы кейтет. Илимде дагы бар. Биздин өлкө
башкалар менен экономикалык жактан ат салыша албаса дагы жок болуп кетпеш үчүн биз руханий жана идеологиялык жактан күчтүү болушубуз керек деп ойлойм. Мына бүгүнкү күндө Мирлан мырза, оюңузду жыйынтыктап алыңыз. бир жыйынтыктап алайын. Жок, жыйынтыктап алыңыз. Рахмат, урматтуу төрага. Мына бүгүнкү күндө мамлекеттик катчы деген институт дейбизби, кызмат дейбизби, иштеп атат да. Бирок ал кантип иштеп атат? Кантип иштеп атат? Жылаңач иштеп атат, урматтуу туугандар, урматтуу депутаттар. Жылаңач иштеп атат. Сүйүнбек Касманбетов деген манасчынын баласы дың жерди бускан жалгыз сокодой соксоюп, жолу болгон жерге жомогун, ою орногон жерге омогун айтып кетип баратат. Жалгыз кетип баратат. Аны дагы кайсыл жерден чалынып, жыгылып, мүдүрүлүп кетет экен деп карап отургандар да барбыз. Бүгүнкү күндө биз ошого тескерисинче ошол мамлекеттик катчынын деңгээлинде каржысын карап, программасын угуп, омдоп, комдоп туруп, улуттун идеологиясын жайылтуу үчүн кам көрбөйлүбү? Ушуга жардам бербейлиби? Урматтуу кыргыз журтум, барган сайын ушунчалык майдаланып бараткандайбыз. Кече кыяматты, кылым картаар бир күндү, көк асабаны, сынган кылычты, биринчи мугалимди, биздин замандын кишилерин, Теңир Манасты, Чоочун кишини, анан жок дегенде эле Асаба менен Ала Тоо журналын окуган эл, окуган кыргыз, окумал кыргыз бүгүн Фейсбуктагы узун кулак ушакчылар менен жер тыңшар Мамыттардын ушактарын окуп, майдаланып, саманыбыз менен топонубуз аралашып калды. Кече Убукеевдин тайгак кечүүсүн, Океевдин Бакайдын жайытын, Кызыл алмасын, Шамшиевдин ак кемесин, Доорунбек Садырбаевдин Акпаранын көз жашын, Махаббат дастанын, Геннадий Базаровдун Саманчынын жолун тасмаларын көргөн кыргыз бүгүн аяш, братандар, карт бойдок, кудалар, жора гуля, движение кылыш керек деген сыяктуу комедияларды көрүп, ушундай тасмаларга күнүбүз түшүп калды, урматтуу туугандар. Эми урматтуулуу журт, ойлоно турчу дагы убак келди. Кулакты асып жүрүп укпагандан, көздөрдү ачып жүрүп уктагандан арылалы жана уялалы, урматтуу туугандар. Эми сөзүмдүн аягында бүгүнкү замандын токтогулу болгон, жана биз ысымдарды деп атпайбызбы? Эл уулу Элмирбектин айткан сөздөрү менен жыйынтыктайын деп турам. Чындап эле чоң үйлөр салынган сайын чоң үй бүлөлөр жоголуп баратат. Чындап эле жолдорубуз кеңейген сайын көз караштарыбыз тарып баратат. Медицина өнүккөн сайын ден соолугубуз начарлап баратат. Юмор көп, бирок күлүп жүргөн адам аз. Дааватчылар, молдокелер көбөйдү, бирок адепсиздик андан көбөйүп, ыйман менен пейил кетип атат. Унааларыбыз тез жүрөт, бирок туугандарыбызга такыр жетпес болдук. Көп сүйлөйбүз, бирок түшүндүрө албайбыз. Урматтуу кыргыз эли, урматтуу эл башчылары, эл жакшылары, мен дагы көп сүйлөп, бирок түшүндүрө албай калган болсом, кечирип койгула. Рахмат. Рахмат, Мирлан мырза, чындап эле жан дүйнөнүн ачык кыйкырыгын айттыңыз.